Саламатсыздарбы. Урматуу Атоми компаниясынын партнерлору, мен Азамжанова Назира, бүгүн сиздерге Атоми компаниясынан Омега 3 продукциясы боюнча кененирээк айтып бермекчимин. Организмге өтө зарыл болгон витамин Атоми Омега 3 Аляска аралдарында өзгөчө гигиенада жашаган Минтай балыгынын майын жогорку технологияда иштеп чыгышты. Омега 3-тү кимдерге сунуштасак болот? Организмдеги нейтралдык майды көбөйтүүнү каалагандарга, ден соолукту бекемдеп, өмүрдү узартууну каалагандарга, балыкты аз жеген адамдарга, орто жана кары адамдардын кан циркуляциясынын жакшыртууда, аз кыймылдаган офис кызматкерлери же фастфуд продукциясын көп колдонгон өспүрүмдөргө, студенттерге. Омега 3 зыяндуу факторлору жокко эсе, андыктан ар бирибиз колдонсок болот. Эйдиштин ичинде 550 миллиграмм 180 штук. Суткалык норма 2 капсуладан. Басы 1400 рубль. Чыгарып алуу коду R00111. 3 айга жетет. Балык майынын пайдасы барбы? Какачтын пайда болушу, перхоть, тырмактар жугарып сынышы, бетке ар кандай безеткилердин чыкканы, прыши, теринин кургашы, ушулардын баары организмде май кислотасынын жетишпестигинин себеби. Омега 3 продукциянын курамында 2 түрдүү кислотанын 65%, 700 миллиграмм, 2 капсулада. Витамин Е 69,49% түзөт. Бул 2 түр кислота кан айлануусун жакшыртат. Омега 3 витамин Е'ге бай. Витамин Е биздин организмге керектүү эң негизги витаминдердин бири. Витамин Е биз уктап жатканда да организмде иштейт. Биз күч топтошуубуз үчүн. Омега 3-тү ошондуктан жатаардан мурда 2 капсуладан ичүү сунушталат. Витамин Е бойго бүтүүдө, аны көтөрүүдө жардамы аябай чоң. Жана да муну сулуулук витамини деп атап коюшат. Атоми компаниясынан Омега 3 продукциясын алып ичип, жаш жана чын ден соолукта болуңуздар. Сатып алуу үчүн же болбосо менин командама кошулуу үчүн төмөнкү менин YouTube каналым аркылуу катталсаңыздар болот. Ошондой эле төмөнкү номер